Саламатсыздар, урматтуу теле көрүүчүлөр. Бүгүн өнөр теле көрсөтүүсүндө Кыргызстан сүрөтчүлөр союзунун Жалалабад бөлүмүндөгү эмгектенип келе жаткан Абдусамат Мырзаевтин өнөрүн тааныштырууну туура көрдүк. Эмесе биз менен чогуу болуңуз. Саламатсыз багай. Бүгүн өнөр теле көрсөтүүсүндө ушул сиздин басып өткөн жолуңуз дегиле бүгүнкү жасап аткан эмгектериңизди чагылдырып берүүнү туура көрүп, бүгүн сизге келип отурабыз. Эмесе азыр эмне жумуш баштап атасыз, же болбосо канча пайызы бүтүп калды, мына ушундан баштасак. Саламатсыздар, кош келипсиздер биздин өнөрканага. Биз Жалабад сүрөтчүлөр союзунун мекемесине ушул жерде эмгектенип келе жатабыз. Мына 86 жылдан бери эмгектенем. Ушул кесиптин үстүндө иштеп, мындай айткан тирекчилик кылып келе жатабыз. Көргөзмөлөр катышабыз. Чет мамлекеттерге чейин өзүбүздө такайыла катышып келем. Ушул жумуштарыбыз азыр бул бир этюд эле, бул эми картина эмес, мындай эле чыгармачылык десе деле эми бир жумуш кылып коеюн деп подаркага да болчу. Ошого эле иштеп коеюн деп чечтип эле силер келип калдыңа. Мунун негизи ушул сүрөттөгөндө деле көрүп турган 2 жыл турат, анан тоолор турат, аякта бүргүт учуп атат. Бул негизги кыргыздын тоосун бир көрүнүш эле да. Эгер мунун тага иштейм десең, бир 1 саат 2 сааттын ичинде бүтүрүп койсо болот турган эле жумуш. Ар бир жумуш жасалыштан мурда аны эскиздерин түзүш керек. Ал эскиз түзүп анан ошол эскиздин эмнесинде чыгарма жасалат. Ал эскизди жасап алып анан аны келтириш үчүн кесип бул теги жаш балалыктан берилет. Аны баарыбызда болот бул сүрөт тартуу, ырдоо, спортко кызыгуу дегендей эле бул ошондо кимдин эмеси таланты кайсы жака өтсө сүрөтчүлүккө сүрөтчүл болгон сүрөтчү болот, ырчы болгон ырдап кетет. Мен ошондой ойлойм, менин оюм жеке. Аны ар ким азыркы балдарды деле мына сүрөткө болгон кызыгуулар аябай көп азыр жаштарда. Мисалдан кичинебизде ар кимде болгон да, мен сүрөтчү болом деп. Ошондой эле мен да кичинекейимде сүрөтчү болом дегем. Сүрөтчү болуп келатам деп ойлойм. Сүрөтчү болуш өтө кыйын. Мен сүрөтчүмүн дейиш өтө кыйын нерсе бул. Ошол сүрөттү артынан чыгармачылык жасап, эмелерге катышып, көргөзмөлөргө эл көрүш керек чыгарманы. Агай, ушул кызыгуудан сырткаркы дагы азыркы жасап аткан эмгегиңизге дагы эмнелерди жумшалат жатасыз учурда? Кыргыз жаратылышынан бир көрүнүш. Мындан башка эчтеке жок бул жерде. Бир аны эме кылгыдай чоң чыгарма эмес да бул. Чоң чыгарма жаратыш үчүн көп эмгек кетет. Мен ошол авангардта иштегениме эме кылам. Ушул эмелердин билимкананын эмеси менен иштейм, проекти менен. Азыр деле ошол проекттемин. Ушул проект боюнча барып Бишкекте музейде такай жылына көргөзмө өткөрүп келебиз. Бул жерден дагы бир эки кудай сүрөтчү бар. Анан ошолордун мындай бизге берген поддержкасы жакшы. Билимкананын ээси төлөн деген бизди такай поддержка кылып турат. Агай, өзүңүз жогоруда ошол чет жака чыктым деп калдыңыз, кайсы мамлекеттерде болдуңуз, кандай эмгектериңизди алып чыктыңыз, ушул боюнча дагы баягы кеңириңиз кулансаңыз. Мен биринчи Өзбекстанга бардым эле. Ал жерде мындай
etüt жазганы барып келдик. Анан кийин Түрк Сойдун эмеси менен Турцияга барып келдим. Кыркшекир деген шаарда болдум. 2021 жылы ал жерде эме болду, мастер-класс. Мастер-класста Бакыт кушу деген бир чыгарма жараттым. 1 сааттан 40 мүнөткө тарттым окшойт. Жасап бердим ошону жазып. Анан ал жактан аны чыгарып монтаждап жөнөткөн телевидениядан чыккан биз ал. Ошол анан чыгармачылыктын көбү эле Кыргызстанда болуп атат. Чет жака эмени Билимкананын эмеси менен чыктым. Казакстанга менин жумуштарым барып келди. Барды, анан кайтты билем. Билимканага биз аябай чоң көмөк берет да. Ошондой кыргыздын жигиттери болсо дагы көмөктөсө да жакшы болот эле. Кыргыз элине караганда башка өлкөнүн элдери бар. Сиздер мамлекетиңиздерде кандай баа экен мына окшуга берип баа салып көрдүңүзбү? Кыргыздын сүрөтчүлөрү аябай таланттуу сүрөтчүлөр көп. Бизде мен аттарын билбейм, биздин Жалал Абад областтык интернат школадан бүткөн балдар Турцияда чоң-чоң эстеликтерди жасап атат, чоң-чоң эмелерди жасап атат деп уктум, бирок көрбөдүм. Биздин эмгектерге алардын көз карашы башка эмес деп ойлойм. Алар деле ушундай эмгектерди көрүп атат, бирок алардын жашоосу менен биздин жашоонун айырмасы бар. Биздин жаратылышыбыз башка, алардыкы башка. Үчүн биздин эмелерибизге, чыгармаларыбызга өтө көңүл коюу менен карайт экен. Ушундай эле эл, бирок аяктын эли биздин элибизге караганда ошондой чыгармачылыкка жакын адамдар. Биздин элибизде анчалык эме боло элекпиз, өсө элекпизби же жете элекпизби, түпкү эл болгонубуз менен андай деңгээлге жете элекпиз деп ойлойм. Алай ушул чыгармачыл жаатынан сырткаркы дагы үй бүлөңүз жөнүндө деп куруп берсеңиз, үй бүлөдө ушул сиздин өнөрүңүздү алып калган уул кыздарыңыз болдубу? Чыгармачыл инсанда үй бүлөсү болбосо кыйын болуп калат. Ал кишини колдогон киши болуш керек. Колдогон киши болгон үчүн сүрөтчү болуп келатам деп ойлойм. Түшүнөт, эрте каласың, кеч каласың. Бирок балдарымда баарында ушул талант бар, бирок мен өзүм каалабадым бал сүрөтчү болушун балдардын, кыздарымды. Бул өтө эме жумуш, түйшүктүү жумуш. Өтө көп энергияны жумшаш керек сүрөтчү болуш үчүнчү. Мындай эле алып мен сүрөтчүмүн деп келип баштап коюп, анан калып калган канча окуу жайларын бүткөн сүрөтчүлөрдү билебиз да. Ошонун ичинен мен окуган убакта 100-200 бала окуган болсо, ошонун ичинен бирөө бар же жок, бир жылдын ичинен. Ошондой сүрөтчү аз. Ошон үчүн сүрөтчү кесип өтө мен үчүн сүйкүмдүү кесип, кимдир бирөө үчүн ал оор кесип. Мен ушул сүрөтчү болгонума өтө сыймыктанам. Ушул сүрөтчү болуп мен үйгө барып эле келем. Жүрөгүм менен иш кылам бирдечи. Ансыз сүрөтчү боло албайсың. Сүрөтчүнүн жашоосу оор башкаларга караганда. Кандай жумуштарың сатылып калат, сатылбай калат, анан да жашоо бар, эл журт бар, анча-мынча халтура деген кыл менен жашап келатабыз. Бирок жашаган биздин Жалал Абад шаарында сүрөтчү бир 30-40 болсо, ошонун ичинен бир 2-3 эле деп сүрөтчү деп ойлойм. Калганы бир мындай өзүн сүрөтчү деп эсептейт, бирок алар чыгармачыл инсан эмес да. Керектүү убагында көргөзмө дегенде чыгарма жасатып коет, анан калган убакта өзүнүн жумуштары менен. Кайсы жерден көнүлөсүз? Айылына барбаган, айылын эңсебеген инсан болбосо керек. 11-чи классты бүтүп эле көбүнчө уул бала деле, кыз бала деле баягы айылдан алыстап кетет экен. Айылыңыз тууралуу баягы жалпы ушул эмгегиңизди жумшаган бир
картинамыз болду го, э? Тузак районунун Нырыс айылынан болом, шаар четинен. Ошол кичинемде көрүп жүргөн айылдын көрүнүшү деп кечки күн батып бараткан эми картина алдагы бизде арыктар көп да. Мен өзүмдүн көз карашым боюнча бул этюд, бирок авангардный стилде иштелген. Айылыма көп деле сагынбайм да, себеби күн деле барам да менчи. Күндө ошол жердин суун ичип, ошол жерде жүргөн үчүн айылымды мен мындай сагынбагандай болом. Бирок айылым ичинде жүрөм да. Ошо деген чыгармачыл адамга мезгилдер дагы өзүнчө таасирин берет да. Көбүнчө жаз мезгили, сизге кайсыл мезгилдер ушул чыгармачылыгыңызга түрткү берип, өзүнчө бир эргүү тартуулап, мен ушуну тарткым келиш керек, мындай купулума толуп атат деген мезгил кайсыл болду сизде? Бул ар бир инсанда деле боло турган бул жаз ай болсо керек. Бардык инсан себеби жерден чөп чыгып, гүлдөр ачылып, анан байча-жекей чыгып, адамдын денесин биз жаратылыш менен тыгыз байланыштабыз да. Ошо жаратылышта өсүү болгондо ал бизде да өсүү болот, сүрөт тарткым келет, эмелер ырчылар ырдагысы келет дегендер, жазуучулар жазгысы келет дегендей бизде ошол убакта эл катары эле болсо керек. Жер менен көтөрүлүп, жер менен жүрөбүз да. Ушундай эле жашоодо көп эмелерди, чыгармаларды эрте жазда жазса керек. Кышындасы да болот. Кышындасы жумуш жок, суук болгондо дагы бир кыштын өзүнүн бир керемети бар да. Адамды ойготот кышчы. Ишке чыксаң суук, анан чыгып чыйраласың, анан бир чыгарма жараткың келет деп ойлойм. Кышта жакшы мезгил, аябай. Ага ушул чыгармачыл адамдардын жан дүйнөсү назик болот дейт да. Анан айрым бир нерселерге көңүлү ооруп калат дейт. Сизде кандай ушул жаатта? Баарын эле өзүңө ичиңе жутуп алсаң ал оор болуп калат. Ошон үчүн көңүл оорутса жанагы ыр барго жүрөлүчү көңүл оорутпайт деп. Ошентип эле бир аздан кийин унутуш керек аны. Ошондо жашоо жакшы болот деп ойлойм. Мен ошентип жашайм. Анын ар бирине маани берип, ар бирин таразага салсак оорукчанда болобуз, анан бири бирибизди капа кылабыз. Андан көрө ушинтип жашаган жакшы деп ойлойм. Темадагы чыгармаларга көбүрөөк басым жасайсыз да? Эми тематиканы бир эле тематика менен чектелип калган болбойт го. Тематиканы күнүмдүк жашоо настроение каратып буруш керек. Ошондо тематика өзгөрөт. Биз азыркы доорду карасак, убакыт келип калат, политиканы да карап койгуң келет. Убакыт калып жашоону карашың керек, жолду карашың керек, күндү, сууну, баарын жаратылышты байланыштырып жашаш керек. Ошон үчүн ар кыл багыт иштейм. Биз жаратылыш менен тыгыз байланыштабыз да. Жаратылыш менен тыгыз байланышканда ошолорду кошуп кетпесек, мен жаратылыштан бөлүнүп жашагым келбейт, жашай албайсың деле го. Бул жумушум 1993 же 95 жылкы иштелген. Бул орусча аты несущий колыбель деген. Бешик көтөрүп келаткан аялдар биз илгери бизде таладан пахта терип же эме кылып келаткан баштарына апаларыбыз бешигин коюп көтөрүп келет эле. Мен ошону өзүмдүн көз карашым боюнча чагылдырган картинам. Көп деле аяк бияка кое элек, мындай эле өзүмдүн архивимде эле турат бул. Бул чыгарма, бул портрет менин өзүмдүн энемин портрети. Мен студенттик убагымда тартылган 1986 жылы тартылган. Отургузуп алып тарткам. Бир эле сеанс тартып калган экен. Кийин өкүндүм, ошондо дагы бир сеанс болгону жакшы болуп калмак. А бул өзүм студенттик кезим. Бул аялымдын атасы, кайнатам портрети. Анан булар
Natürmort anan bunlar emi bunlarda sarçelekten bir görünüş de öyle bunlarda hiç kanday emesi yok bunlar el için elle tartılar. Değil o şu jalpı ile sürücülerde aytpayın sizden emgegiñizde bunlar gün gününde bağlanata özünüzdün oy tuyumuz kanday? Менин оюм менин эмгегим бааланып атат. Биздин өзүбүздө эмес, ошол кайсыл бир адамдар баалап болуп атат, бааланган болуп атат, алып атат жумуштарым. Андай чоң деңгээлде болбосо деле бааланып, сыйланып музейлерде турат, Ошто, Бишкекте Билимкананын азыр чоң музей ачкан. Ошол музейде 11-12 ишим бар. Биринчиси андан кийин да былтыр да бир жетиш бердим. Жакшы эле, Кудайга шүгүр. Сиздерге дегиле ушул жалпы эле сүрөтчүлөргө да мындай кандай нерсе баягы шык дем бере алат да? Эргүү болуштун жалпы эле адам баласына эргүү бергенде эле дайым акчасы болсо жакшы эргүү берет да. Эми ошондой колдоп турган инсандар керек да. Ошол анан мына силерге окшоп келип тартып турса дабыл да эргүү берет. Сиз кийинген бектериңиз көрсөк э? Бул чыгармам Аккуулар сени сагынар деп жанагы Рыспай Абдыкадыровдун ырына эме кылып жазган эмем. Аккуулар сени сагынып кийин бул чыгарманы караса жашоо адам баласынын эмесин көрүп турган тапса болот да. Көрө алдыңарбы? Балыкта, көпөлөктө, күндө аккууларда баарында сүйүү бар да. Ошондой адамдардын сүйүүсүнөн баарына берилген Кудай берген сүйүүдөн эме кылып ырахат алган бир убакыт. Бакыт издеген куш. Азыркы эмигранттар жумуш издеп кетип атпайбы? Бакыт издеп кантсем кайка барсам деп деген бир куштун эмесин берген сүрөтүн. Ошол куш тууралуу жалпы кыргыз элинин дагы дүйнөдөгү адамдардын бакыт издеп жүргөн кушту бергим келген. Барчынай деген. Барчын деген кушко. Барчынай. Мына барчын учуп өзүнө керегин гана алат да. Барчын аттуу кыздар өтө кыйын кыздар болот. Себеби өзүм кызым бар барчын деген. Ошол өзүнүн эме кылган керегин алган акылдуу кыздардын бирөөсү. Ошо кызыма атап тарткан картина. Ай ушул дагы ушул үмүт артып дагы кандай чыгармаларды аткарсам, дагы кандай чыгармаларды жаратсам деген мындай дагы жумуштук пландарыңыз кандай алда? Мен келечекте оюмда көп чыгарма калтыргым келет жалпы элибизге. Мен баарынан айтып кете албайм. Кудай буйрусаны көрөбүз. Бирок чыгармачылык менен иштегенден кийин жасайбыз деген оюм бар. Кудай буйруса жакшы чыгармалар жасайм. Чоң рахмат агай, убакыт деген зымырык учкан куш баарынан кымбат дейт убакыт. Убактыңызды бөлүп атайын ушул жалпы көрөрмандарга өзүңүздүн эмгектериңиз менен тааныштырып өткөнүңүзгө терең ыраазычылык билдиребиз. Дагы сизге чыгармачылык эргүү менен далай чыгармаларды жаратып бир эле өлкөгө эмес, баардык Азияга эмес, жалпы эле Европа элине таанылган мыкты инсан болушуңузга тилектешпиз. Сизге ден соолук, ийгилик каалайбыз. Ак эмгек эч качан жерде калбайт. Ал бүгүн бааланбаса дагы бир жылдар өтүп, убакыт өтүп бааланары бышык. Ушуну менен өнөр көрсөтүүсү жыйынтыкталды. Келерки көрсөтүүгө чейин амандашканча саламатта туруңуз.